барлардын өзүнүн охранниги болот, бир единственный королевасы болот, жалгыз маткасы болот, эне арысычы. Жыл жашы болгондо ушу печатка ушу толук болуп берет да. Башында 28 челек алып, ошо менен баштаганбыз. Азыр Кудай буюрса 400 челектин башына жеттик. Основной бал өндүрүү процесси менен эле. Башында развитие деп коет, бал челек чыгыштан чыккан деген жазында. Анан анда жетөгүз курортко барабыз, андан кийин түпкө барабыз. Каякта чөп күлдөсө, каякта беде жакшы болсо ошол жакка барабыз. Аз мындан кийин Кудай буюрса Каркарага барабыз. Көп көлөмдө өндүрүш үчүн бул местный жер. Жер издейбиз, көбүнчөсү экспорт эттикин. Анан основной аруларды, породаларын оңдойбуз. Булардын породалары немка, карника, Германиядан алып келебиз, баквастар келет. Ошондой маткаларды алып, закладка жасап, челек көбөйтөбүз ушунда. Жылда бир нерсесин үйрөнүп, жылда бир нерсени көбөйтүп, мындан тапкан пайданын 1/4 бөлүгүн өзүнө салабыз. Арулар азыр пыльцакташат, экспорт уже түгөнүп калды, мынакей саргычыдан. Анан көк шебер деп коет, синяк. Ошондон балташып атат азымас. Могу көрүп атасыздарбы, сары сурепка деп коет. Мындай күн жылыганда, температура болгондо бул дагы бал бөлүп берет. Буларга да нымдуулук керек. Күн убагында чыгып, күн убагында кирип турса эле, убагында жаан жаап турса, чөп жашылдары кургабай болуп турса эле буларга деле алып келет. Бул арулардын эң көп жашаганы ошо август айынан баштап кышка кирген арулар. Кышта мартка чейин жашаган арулар. Анан булар пересменка болот, өлүп кайра демоград өлүпчү. Анан кайра көбөйгө баштаганда ошол убакта уже ару көбөйүп уже силасын набирать эте баштайт да. Бул аруларды деген кышка киргенде клубок болуп эле кирет. Анан жазында бул деген максатыбыз муну өрчүп көбөйтүш керек челектин ичине батпагандай кылып. Бир челекте мисалы жаздан чыкканда 30 000 ару болот. Экспортка чейин, медосборго чейин 200 000 чейин жеткириш керек бир челекте аруну. Ошондо канчалык ару көп болсо, ошончолук бал көп болот да. Челек көбөйүш үчүн деген галиманка бөлүп, могу биринчи этаж турбу, биринчи корпус. Биринчи корпустан мында деген матка турат да, галиманка. Могу галиманка. Мында пчелоудалитель менен колдонобуз да. Пчелоудалитель бул эмнеси жакшы? Бул иштеген процесс жеңилирээк болот да. Ал эми галиманка болсо матка только биринчи этажда да, биринчи корпуста. Биринчи корпуста жүрө берет да. Только ошол жакта 10 рамканын ичин аралап коюп эле жүрө берет. Кечки саат 4:30 салабыз бул эмени, пчелоудалительди. Анан бүгүнкө чейин мынакей ушул убакка чейин арулар астат түшөт, үстөн чыкпайт да. Аз количество алып калат. Арылар деген кыштар иштешиптир быйыл. Акындан иштеп ушундай эле жылаң баш эле ардан орпо иштей беребиз. Талаган убагы бул деген баягы жерге жаңы жерге көчүрүп келип, кичине кыйнап тиги силкилетип, ушуну жине тийип койгон убакта болот да. А мындай жакшы погодада мындай чөп бөлүп берет, нектарын бөлүп беретканда ар өзү спокойный мындай иштей берет да. Черектен бал чарып алгандан кийин бияка алып келип туруп, мына кесип туруп соталарды бошотуп алабыз. Бал жакшы рамкасынан сотодон чыгыш үчүн буга температура керек да. Боз үйдүн ичи эле где-то 40 градус бар да. Мунун температура керек да, бунун мындай момундай кесилиш үчүнчү. Бал толук мондай бышканда мындай толук болот да. Мынакей полный 100% печатка деп коет мындай. Муну деген салмагы примерно 2-3 килограмм. Могу печатканы карашек да. Балды базарынан алып жегенде кээ бирөө билбейт го. Тиги дамдап көрсөк тиги крупная зернист экен деп дам эметипчи. Ал мындай бышпалган балдыкы жанагы печаткасы жоктордон тартып алгандар да суюк кезинде. А момундай 100% менен азыркы печатка сатпайсызбы? Кесип атпайсызбы? Бунун ичинде деген полный эрит да. Бүт уже бышкан бал да, 100% бышкан бал да. Күнүнө где-то 30-40 челек тартып салабыз. Момундай корпустардан бир челекте 10 рамка болот. 10 рамкада 10 рамочный рута деп коет. Булар дагы челек бал челектер дагы экиге бөлүнөт.
үчкө бөлүнөт даже. Лежак деп коет, узун менеч, жалаң момунда 24 рамка болот. А булар болсо дистирамочный рута деп коет, мунун ичинде 10 болот да. Дистирамочный рута. Анан дадан деп коет. Бул высотасы менен кыскараак болсо, 23 болотсо, даданыкы кичине 27 сантиметр болот да. Он сота 3800 штук тешик болот мында. 12 градус менен үйдө карап турат. Чекте түз турганда ошон үчүн бал акпайт да, арылар 10 градус менен соот. Коёт анан мунун кышкасын чаптайт да. Айылдын терене туруп алып, бал кесип атсаң. Байке сагыз берчи деп чакырат да. Эргел деп коесуң. Келет. Балдар келет 3-4 та. Жалаң майда балдар да, жаш балдар. Тигени алып келип турап кет, мындан бересиң аны. Бул сагыз деп чайнайт, отурат, отурат жейт. Чайнан кетет. Сагыз берчи деп көп кечет да. Анан биз муну деген мун турайбыз да, турганда майдаланганда бул саргат да, бул сарыкканда. Мындан балын баары агып чөт. Анан бул өзү эле калат да. Бунун өзүн перетопка, баска топка деп коет. Баска топка, перетопка гана воск. Кыргызча мом деп коет. Ошо мом чыгат, мындан кайра эле ушунун башинасы деп коет. Ушу башина чапталып чыгат да. Анан кайра башина чаптаганда жазында кайра момдо болуп чоюп чыгат. Ару деген момдо болуп чоюп чыгат жаңы. Без отходный да булчу. Балды кескенден кийин бияка медоонка деп коет бул аппаратты. Бул аппаратка салабыз. Бул медоонка 4,5 мүнөттө айланат. 4 жолу айланып, 2 жолу эки жака апталгонго, 2 жолу солго. Анан бул сенка чыгып туруп, чапташып туруп балы. Анан ылдый көздөй агат да. Чыңырышып коеюн, анда айланат. Эми автоматический бул 12 вольт менен иштейт, аккумулятор менен. Анан бул айланып туруп бал түшкөндө бияка түшөт. Пустой соталарды кайра аруларга подмет беребиз да. Бал сыйылган кийин, тартылгандан кийин мынакей ушундай болот да. Полностью рамкалар пустой чыгат. Ушундай болуп жеңилдеп калды кадимкидейчи. Уруун канат жүргөндө тиги челекти жок болчу кыргыз челекчилери. Азыр уже 20 жылдан бери жок дегенде бир айылда 3-4 челекчи бар да. Китептерин, момуна китептерин наизусть билчүмүн. 5-6 китепти окуп окуп эмне болуп атканында, анда ютуб деген жок, телефон деген жок. Бир бал жаңы эсимин бар да, бир бал челектин жанына барып эмне кылат деп барсам, ал тамекисин чегип кыйын болуп отуруп идикулай деп койгон да менчи. Ошол челекчи анан кийин бир 10-15 жылдан кийин өткөндөн кийин челек көбөйдү да бизге. Анда биз челек 30 челек аз, 65-70 челек карман киши авторитет болчу өзүнчө ошол убактачы. Кийин айтатпы, зря я тебе так сказал депчи. Анан азыр болсо китеп эмес, азыр уже ютубтан мисалы эмнең жеңилдиги ютуб интернеттен элечи, ютубтан карап аласың, могу аягы эмне болуп атат депчи. Бул өзгөчөлүгү тоого жакын тургандан ушу бал деген тоодогу чөптөр менен меденин, саргычынын, синяктын балын аралашканда өң башкача болот мунуку деген. Даамы да башкача болот. Мисалы башка жака барып челекчилердин үйүнө барып балдарына көрсөң, ар ким кайсыка турган өзү жараша, местностька жараша болот экен да. Конок барып калса столунда бал турса даамдап көрсөң, биздин бал да, кайдан алдым элең десең, бирөөлөр бирөө аркылуу алыптыр да, анан айтпайм, могу биздин бал экен деп атпаймынбы. 6 рамкадан мынакей 15 килограмм бал чыкты да. Могу примерно мынакей бир жака. Бул жанакы полный печатка болгон үчүн да, бир рамкада примерно 2,5-3 килограмм бал болот да. Любой бал кичине суюраак болот да. 1-2 күн тургандан кийин влагасы учуп кетип, муну таза бал өзү алат да мынакей. Мээнети аябай оор да, мээнеттүү да. Анан адал аябай, Аллах таала азынасаны өзү берет дегендей.